Соодага жаңы киришем деп аткан туугандар, жаңы иш баштай албай аткан туугандар, анан кыш келип, балдарыбызга куртка, жемпир, кышкы кийим алам деп ата энелер, бизди видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Биз Кытай өлкөсүндөгү Гуанчжоу шаарында турабыз. Бул жерде бүт жаш балдардын, мектеп окуучулардын кышкы кийимдери, курткалары, жемпирлери. Бул жерде сиздерге базардагыдан эки эсе арзан кийимдерди сиздерге көргөзүп беребиз. Сиздерге бир мүмкүнчүлүк, ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, заказ кылып алдырып калсаңыздар болот. Азыр бул жакта бир эле магазин сиздерге көргөзүп берейин, ичиндеги бааларын, курткалар канчадан, жемпирлер канчадан. Сиздерге бир сыйра ушул бир эле бутикти сиздерге көргөзүп берейин. Мисалга ала турган болсок, мына айылда, каарда, суукта аябай жакшы мына шымдар. Баасын айта кете турган болсок, баасы 150 сом. Мына ит арзан, 150 сомго эмне келет? Эчтемке келбейт. Азыр кышта, сыраса суукта, чилдеде кие турган шым. Ичи мына мех деп коем мынаны. Сапаты өтө жакшы уул балдарга. Анан ушул эле баада ар кандай расцветкалары бар. Мынандайларын алсаңыздар болот. Кара, көк полосалары бар, мына түрлөрү аябай көп. Мен азыр бул жерде бир сыйра үстүртөн эле көргөзүп кетип атам. Мына мындай курткаларды алсаңыздар болот жаш балдарга. Биринчи, экинчи, үчүнчү, бешинчи, алтынчы класска чейин балдар кийсе болот мына курткаларды. Бир эле уул балдарга эмес, кыз балдарга деле алсаңыздар болот. Мен сиздерге бул кийимдерди көргөзүп коеюн деп эле сиздерге көргөзүп атам. Мен мисалы кийим алып сатпайм, базарда отурбайм. Сиздерге үйдө отуруп билип коюңуздар деген ой менен эле тартып чыгарып атам. Мисалга мына курткалар кыз балдарга аябай эле арзан. Если заказ кыла турган болсоңуздар, ушул Гуанчжоу шаарынан прямо эле Кыргызстанга салып жиберебиз, алып алсаңыздар болот. Сиздерге бир мүмкүнчүлүк да. Мисалга мына курткалар 500 сомдун тегереги мыналар. Кыргызстанда мындай куртканы канчага аласыздар, өзүңүздөр мындай карап көрүңүздөр. Бир эле мындай түр эмес, мына түрлөрүн карап көрүңүздөр. Аябай көп ассортимент. Мына куртканын сапатын карап көрүңүздөр. Ушуларды 500 сомдун тегерегинде эле аласыздар. Бала чакаңыздарга, балдарыңыздарга, кыздарыңыздарга кийим кыла элек болсоңуздар, алдырып алыңыздар. Жаңы иш баштайм деп аткандар болсо дагы, ушул жерден алып салып беребиз. Мал базарбы, көчөгөбү, эл көп жергеби жайып жайып туруп эле таратып берсеңиздер болот. Бизде билесиздер, арзан нерсени бекер бергендей эле талап кетет. Кымбат кылып алып, илип отура бергенден көрө мынандай бир кип алсаңыздар, мына бир киптин ичинде бир 100дөй, 120 штук бар мынанын ичинде. Бир кип алып туруп эле арзан эле таратып берсеңиздер, бизнести ошентип баштай албай аткандар ошентип баштап кетсеңиздер болот, туугандар. Биздин каналга жазылып алыңыздар. Биздин каналдан ушундай Кытай өлкөсүндөгү, Кытай жергесиндеги кийим кече, техника, электроника, кыскасы, көп кызыктуу нерселерди биздин каналдан көрөсүздөр да. Туугандар, каталогдун каталогу керек болсо келдик заводко, ооба, тый, заводко келдик. Бул жерде размерлери, акчалар чакыр жазылуу. Заводко келип, мына биринчи заказдарыбызды алып атабыз. Иштерибизге ийгилик. Байкемдики Россияга кетти да, булар мисалы негизи. Нуржигит, ассалому алейкум. Хозяин, тиги хозяин. Кандайсың, кел? Иштериң жакшыбы? Бул Калыбек досум, биздин команда. Биздин клиент. 有美多收啊，美多啊，美多啊，哎，朋友有美多收，合作愉快，我这一块，OK，我这一块，合作愉快，合作愉快。